Ырчы Курал Чокоев: «Төрөткө өзүм дагы катыштым». Ырчы Курал Чокоев 40 жыл кулуу болду. Ырчынын жубайы Жанара бүгүн, 24-сентябрда, борбордогу төрөтканалардын биринде көз жарды. «Жубайым 5 саатка жакын толгоо тартты», — деген Курал Чокоев буларга токтолду. «Жубайымдын толгоосу саат 14:00дө башталган. Кечки саат 18:50дөн өткөндө кызыбызды жарык дүйнөгө алып келди. Төрөткө мен да катыштым. Кызыбыздын салмагы 3 килограмм 290 грамм, бою 52 сантиметр болду. Учурда эне баланын абалы жакшы. Буга чейин кыздуу болорубузду билчүбүз. Алдын ала Акылман деген ысым тандап койгонбуз. Биринчиден, нукура кыргызча ат, экинчиден, кызыбыз акылдуу болсун деген тилек менен ушундай ысым ыйгардык», — дейт ал. Эскерте кетсек, 2018-жылдын 24-сентябрында ырчы Курал Чокоев бойдокчулук менен коштошуп, Чолпон Ата шаарында кыз узатуу тою өтүп, андан соң жубайын өз үйүнө алып кеткен. Ырчыга быйыл дагы 24-сентябрь жакшылыктын кубанычтуу күнү болду. Булак Барометр KG сайты.